Ассаламу алейкум, туугандар! Өткөндө ушул жай бүтүп атканда мен сиздерге бир ат башынын кымызы, Муратбек байкенин бүткүл ушундай бир азыктары жөнүндө видео кылдык элек. Анан Муратбек байкем мага ушундай бир аманат кылып, ушундай бир сый баштыгын салып жибериптир. Алла ыраазы болсун, видео аябай жакшы көрүүчүлөр тапты. Анан Муратбек байкебиз да, мына карасаңыздар, акырындык менен жаңы деңгээлге өтө баштады. Мынакей, курут ат башы деп вакуум упаковкалап баштаптыр. Ушундай сары май салып жибериптир, ат башынын нукура, бал салып жибериптир, кымыз салып жибериптир. Ушунун баары сиздер дагы буйрутма кылсаңыздар болот. Муратбек байкенин номерин дагы тиркеп коем. Кышы менен бүт ушунун баары соода болот экен. Буюрса, Муратбек байке мындан да жаңы деңгээлге чыгып, ушул кымыздарды, балдарды дагы өзүнчө бир жаңы бөтөлкөлөргө куюп, анан этикеткаларды дагы өзүнүн брендин чыгара баштайт, буюрса, Алла Тааламдын жардамы. Муратбек байке, рахмат.